Кыргызстандагы тышкы саясат жана өлкөнү ар тараптан өнүктүрүү президент Садыр Жапаровдун негизги максаты экени талашсыз. Ошондуктан жаңы Кыргызстанды куруу туруктуу негизде ишке ашып келе жатканы чындык. Алгач мамлекет башынын Казань шаарына болгон иш сапарынын маңызына токтолоюн, экрандан алыстабаңыз. Жыйырма төртүнчү октябрь Казань Экспо алералык көргөзмө борборунда дүйнөнүн чар тарабынан келген маалымат каражат өкүлдөрүнө бул жолку БРИКС саммити кандай өтөрү кызыгууну арттырып жатты. Ал эми 30'dan ашуун дүйнө лидерлери басып өтчүлага да кыргыз шедевры жаңырып, президент Садыр Жапаров БРИКС саммитине катышуу үчүн Казань Экспо алералык көргөзмө борборуна келди. Шу аземи жана биргелешип сүрөткө түшүү залында маалымат каражат өкүлдөрү, делегация мүчөлөрүнө, протокол кызматкерлерине жык толду. Дүйнөдөгү глобалдык саясий кырдаал мүнөт сайын алмашып турган учурда БРИКС өзүнүн кеңейтилген курамы менен Казань шаарында кезектеги саммитин өткөрүп жатат. Бул саммитке президент Садыр Жапаров конок катары катышууда 30'dan ашуун дүйнө лидерлери чогулган жыйында өлкө башчысы эмнелерди көтөрдү, алдыда айтып берем. Лидерлер БРИКС Плюс саммитинин пленардык отурумуна кеңейтилген форматта катышуу үчүн жыйындар залына өтүштү. Мындайда журналисттердин талашып тартышып түртүшкөнү кадимки көрүнүш. Ананда глобалдуу саясаттын өзгөрүп турган фонунда Кыргызстан БРИКС'тин ишкердикти, санарептик жана экологиялык таза технологияларды өнүктүрүү, климаттык көйгөйлөрдү чечүү боюнча максаттарына кошулат. Хочу добавить, что это полностью совпадает целями устойчивого развития, интегрированными в национальную стратегию развития Кыргызской Республики до 2040 года. Наш опыт показал, что при правильном ведении политической воли, эффективном управлении даже небольшие страны с ограниченными ресурсами могут достигнуть хороших экономических результатов. Мамлекет башчысы өз сөзүндө климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшү толуу өлкөлөр үчүн өзгөчө актуалдуу экенин, буга байланыштуу Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан кабыл алынган 2023-2027 жылдарга карата толуу аймактарды өнүктүрүү боюнча аракеттердин 5 жылдыгын демилгелегенине токтолду. Наша другая инициатива – это закрепление нового глобального диалога по горам и изменению климата в качестве ежегодного мероприятия в рамках рамочной конвенции ООН об изменении климата и формировании переговорной группы горного партнерства. Пользуясь случаем, хотел бы обратиться к участникам мероприятия поддержать инициативу кыргызской стороны. Уважаемый господин президент, касается горных стран с точки зрения климатической ситуации, изменения климата, то мы понимаем ваши озабоченности, много раз об этом говорили. Кыргызстан санарептештирүүнү, инфраструктуралык долбоорлорду өнүктүрүү жана жашыл экономикага өтүү боюнча өлкөнүн тажрыйбасын уюм алкагындагы өлкөлөр менен бөлүшүүгө даяр, анткени уюмга мүчө болууну каалаган өнүгүп келе жаткан мамлекеттердин саны артууда. Ушул уюмдун деген түзүлгөн негизги максаты азыр аябай белгилүү болуп аткан. Бул деген азыркы эл аралык системаны деген адилеттүү, мындай баарына деген тең салмактуу, анан деген бүт мамлекеттер деген биргелешип иштеп чыккан уюмга деген ошол айландыруу да. Ошондуктан ушул Казандагы саммитке мен өзүм да таң калдым бир четинен. Биздин деген президентибиз барды, ири өлкөлөрдүн деген жетекчилеринин арасында чогуу отурду. Белгилеп кетишибиз керек, бул уюм
бирөөнү бир башка өлкөлөргө же башка топторго каршы уюм эмес да. Бул уюм деген Кытайдын деген председатель Си Цзиньпин деле айтып кетти. Бул деген баарыбыз биргелешип, чогуу жашай турган, бири-бирибизди кол кармашып мындай жүрө турган нерсе деп. Дагы бир маанилүү иш-чара. Кыргыз футбол биримдиги үчүн өзгөчө күн, себеби көптөн күткөн улуттук футбол академиясы ачылды. Иш-чарага президент Садыр Жапаров өзү катышты. President, how are you, sir? I'm very happy to see you here. It's been 2 years now since Bu yıl Hamçe Fırtışlarısı'nın tavşırmasının yıl başında, fevral ayında Fırajana, Aska, Sintra Tüzündör boyunca dolu dolu işgarşı masasına tavşırıp, bu yıl kuruluş işleri 26 Mart'ta Vörtüranızdayı. Kuruluş işleri başlasın. Кыргыз футбол биримдигинин имаратынын мактоого алчу дагы бир жайы, мынакей панорамалык терезе, андан бул жакты карасаңыздар, мынакей жаңы футбол аянтчасы жабык, жогорку сапаттагы паркет менен жабдылган экен. Азыр түшүп көргөзөйүн. Эми менин оюмча жыл сайын өтүүчү мурас футболдук беттеши мындан кийин дал ушул жерде өтөт болушу керек. Мынакей кенендигин чоңдугун караңыздар, бул жерде болсо жүздөгөн көрмандар көрүүчү орундуктар жайгашкан. Бул биринчи жолу специализированный мини-футбол боюнча. Эми ушул жерде футбол ойносок болот. Бул жерде трамвайда кайсы башкада Аймеде деген могу декабрда ушул жака уюштурбайсыңарбы баягы? Ушул жерге. Бүт бар юзу. Академия 3,5 гектардай аянтты ээлейт жана заманбап спорттук объектилерди камтыйт. Машыгуу аянтчылары, мейманкана комплекси, футзал оюндарын өткөрүү үчүн спорттук зал, трибуналар, кафетерий жана футболчуларды даярдоо үчүн мыкты шарттар түзүлгөн. Bir, iki, üç. Bu yerde Ulttuk Kuramanın futbolcuları maşka turgan zamanbap zal. Bardığı jogorku teknologiyadagı zamanbap jabdular menen jabdılgan. Men jada kalsa bilbeyim bu menen kanday kumbularda kılat. Birok futbolcular için en mıkты şarttar tüzdügön eken. Бул болсо кыргыз футбол биримдигинин ушул жерде футболдук талаалары. Мына бул жакта болсо эки футбол талаасы бар экен. Бул жакта болсо мондой болгон көк майсаң, бул жапжашыл чөп экен. Булар болсо жасалма көк майсаң. Бир эле учурда ошол үч футболдук талаада машыгууларды өткөрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Азия футбол конфедерациясынын президенти Шейх Салман бин Ибрагим Аль-Халифа жана президент Садыр Жапаров табигый жана жасалма чөптүү футбол талааларын кыдырып, жаш футболчулар менен маектешишти. Тарыхый сүрөт. Анан албетте кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчыбек Ташиев футболчулардын дымагын сынамакка чакырды. Братан, стой на воротах. Бегом, бегом. Братан, стой на воротах. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп. Стоп, стоп.
Futbolçulardın jaşoo şartları da mıkты. Jaŋı Akademiya Kırgızstandın futbolunun önügüşüne çoŋ salım koşup, bolochok чемпиондорду даярдоого өбөлгө болот. Эске салсак, Академиянын курулушу эл аралык жана жергиликтүү уюмдардын, анын ичинде FIFA'nın, Азия футбол конфедерациясынын футболду колдоо фондунун жана Кыргыз футбол биримдигинин каржылык колдоосу менен ишке ашты. Кыргызстан футбол сүйүүчүлөрдүн жана футболчулардын өлкөсүнө айланып баратканы чындык. Себеби Бишкектин четинде Кыргызстандын курама командалары үчүн Мурас Юнайтед машыгуу базасы ачылды. 3,5 гектар аянтта жайгашкан жаңы база Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командаларын даярдоого ыңгайлуу шарттарды түзгөн. Бүгүн 2 маанилүү объектини ачып жатабыз. Экөтең биздин курама командалардын окуу жана машыгуу базасы болуп саналат. Бул жайлар футболчуларыбызды даярдоо базасынын ролун аткарат. Бул эки объектиде тең бардык футболчулар үчүн жооптуу мелдештерге жана беттештерге толук жана натыйжалуу даярдана турган бардык шарттар түзүү максаты коюлган. Аянты 10,356 чарчы метр болгон мейманкана, 6 кабаттуу имарат. Анда командалар үчүн кийим алмаштыруучу бөлмөлөр, спа зонасы, ашкана, фитнес залы, офистик жайлар жана мейманканасы бар. United футбол базасынын маңдайында курулуп жаткан ири долбоор. Бул Орто Азиядагы эң чоң футболдук стадион. Бишкек аренада иш кызуу жүрүп жаткан экен. Азия футбол конфедерациясынын президентине жана өлкө башчыга долбоор тууралуу маалымат берилди. Мың орундуу стадиондун жалпы аянты болжолу менен 109,000 чарчы метрди түзөт. Ачык жана жабык VIP ложалар, ошондой эле комментаторлор жана журналисттер үчүн 200 орундуу жайлар каралган. Стадиондун долбоорунда 1,5 миң жеңил унаа жана 100 автобус үчүн чоң унаа токтотуучу жайлар каралган. Стадиондо 5 кирибериш жана 3 өткөрүү пункту, 2 кабаттуу трибуналар болот. Жыйырма бешинчи октябрь президент Садыр Жапаров Медина шаарындагы пайгамбардын мечитинин имамы Шейх Салах бин Мухаммед Аль-Будейр менен жолугушуп, диний билим берүү жана руханий байланыштарды чыңдоо жаатында кызматташуунун келечеги жана андагы маселелер боюнча пикир алышты. Мекке шаары жана сүйүктүү пайгамбарыбыз түнөп тапкан Медина шаары ар бир мусулман үчүн ыйык жер болуп саналат. Биздин эле Кыргызстандан жылына Меккеге, Медина шаарларына ачылык зыяратына 6,000 киши барат, андан сырткары 50,000ден ашык кишилерибиз умра сапарына барып келип турушат. Сиз Мухаммед пайгамбарыбыз төрөлүп өскөн, пайгамбарлык милдети жүктөлгөн ыйык жерден келдиңиз. Мен сизди бактылуу адамдардын катарында көрөм. Өлкө башчысы имамдын сапары кыргыз аалымдарына, дин кызматкерлерине пайдалуу болоруна жана алар анын тажрыйбасынан баалуу билим ала аларына ишенимин билдирди. Бул мен үчүн чоң сыймык. Урматтуу президент, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сизге Сауд Аравия падышасы улуу даражалуу Салман бин Абдулазиз Аль Саудтун жана анын мураскери Ханзада Мухаммед бин Салман Аль Саудтундагы ысык саламдарын жеткирүүгө уруксат этебиз. Биз билебиз, Кыргыз Республикасы менен Сауд Аравиянын ортосундагы кызматташтык стратегиялык маанилүү. Салах бин Мухаммед Аль-Будейр тажрыйба алмашуунун жана эки өлкөнүн элдеринин ортосундагы байланыштарды чыңдоонун маанилүүлүгүн баса белгилеп, анын сапары келечектеги биргелешкен долбоорлор жана демилгелер үчүн бекем негиз түзөрүнө ишенерин айтты.